Я Аманкула Бахтыбек Сарубекович, 1971 года. Не являюсь членом ОПГ, не являюсь смотрящим. Отказываюсь от воровских и преступных понятий. Я Мамбаков Роман Кенешбекович. Кыргызстан Республикасынын жараны. Мындан ары эч кандай кылмыштуу топтору кошулбайм. Жана мыйзамдарын колдойм. Эгерде уюшкан кылмыштуу топтору кошулсам, Кыргызстан Республикасынын мыйзамдын алдында жооп берем. Кыргызстан Республикасынын жараны Насыралиев Асланбек Осмонбекович, 1974 жылкы. Уюшулган кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө кошулбайм. Мындан ары уюшулган кылмыштуу топторго кошулсам, мыйзам жүзүндө жооп берүүгө убада беремин. Я гражданин Кыргызской Республики Бакасов Азамат Саринжиевич, 66-го года рождения. Я не являюсь членом ОПГ и никогда там не состоял. И не поддерживаю воровские идеи. В случае нарушения закона Кыргызской Республики отвечу по закону.